أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Аллах субханала таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын саламы, Аллахтын рахматы, берекеси болсун. Аллах субханала таалага чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Сиз менен бизди мына ушул умра сапарына алып келип, өзүнүн Кабатулло Байтуллохуну таваф кылдырганына жана ошондой эле пайгамбар алейхисалам чыгып, пайгамбар болгонго чейин ибадат кылган мына ушул Нур тоосуна жеткизгенине Кудай Таалага шүгүрлөр болсун. Бул Нур тоосунун тарыхы тууралуу кичине бир сүйлөп кетсек, бул Нур тоосунда, өзүңүздөр байкагандай, бул пас тарапта ошол Хира үңкүрү бар. Бул үңкүр кандай үңкүр? Бул үңкүрдө пайгамбар алейхисалам пайгамбар болуштан алдын мына ушул үңкүргө келип, пайгамбарлык келе элек мезгилде өзү Кудай Тааланы пайгамбар алейхисалам таанып билген эле. Жабрейил алейхисалам пайгамбарыбызга жолугуштан алдын, пайгамбарыбыз алейхисалам пайгамбар болуштан алдын эле Кудайды өзүнүн акылы менен пайгамбар алейхисалам табып бүткөн. Табып, мына ушул жерге келип, элдерден узлат деп коет, элдерден өзүнчө обочолонуп, элдерге баягы элдердин бузукулугуна себеп Меккеде бүт баягындай бир ширк амалдар, мына ушундай бир туура эмес, баягындай буттарга сыйынуу амалдары көбөйүп кеткенде, пайгамбар алейхисалам өзү жалгыздап мына ушул үңкүргө келип ибадат кылып турган да. Мына ушул үңкүргө келгенде Хадича энебиз радиаллаху таала анха, көрдүңүздөр, мына бул тоонун канчалык бийик экендигин көрдүңүздөр. Бул жерге чыкканга канча кыйналдык. Бирок пайгамбар алейхисаламдын тамагын ар дайым Хадича энебиз ошончо бай болсо дагы, колунда ошончо кызматчылар болсо дагы, пайгамбар алейхисаламдын тамагын өзү ташып келчү эле ушул жергечи. Ошон үчүн пайгамбар алейхисалам эмне деген? Хадича энебизди өтө жакшы көргөндүгүнүн себеби эмнеден болгон? Хадича энебиз өтө чырайлуу, өтө бир кооз себептен эмес, балким Хадича энебиздин кызматы өтө жогору болгондугу себебинен. Эми албетте, чырайлуулугу өзүнө жараша бардыр, биз аны көрбөдүк, бирок кызматы ошончолук деңгээлде бар экендигини китептерде өтө бир жогору сапаттаган. Аалымдар айтат: «Лаукана ли Муса ва Иса Хадича», — дейт. Эгер Муса алейхисаламдын же Иса алейхисаламдын да Хадичеси болгондо, алардын үммөтү мынча аз болуп калмак эмес дейт. Ал дегени, пайгамбар алейхисаламдын исламынын жайылышына Хадича энебиз радиаллаху анха ушунчалык чоң салым кошкон, ушунчалык зор эмгеги болгон. Аялдардан эң биринчи исламды кабыл кылган. Пайгамбар алейхисалам ушундай бир кыйналып турган мезгилде дагы, пайгамбар алейхисалам жалгыз болуп турган мезгилде дагы, малы менен, жаны менен, күчү менен пайгамбар алейхисаламды кубаттап, ар бир ишинде, ар бир дин үчүн кылган кызматында пайгамбарыбызды колдоп турган Хадича энебиз болгон. А эми ошол Хадича энебиз өзү ошончо бай болсо дагы, мына ушул жерге өз колу менен пайгамбар алейхисаламдын бир да кызматыны бир кызматчыга калтырбайт эле Хадича энебиз, балким пайгамбар алейхисаламдын бүт баардык кызматтарыны өзү кылчу эле Хадича энебизчи. Мына ошол нерсени сиз менен биз, мына аялдар олтурабыз, ошол нерсени үлгү алсак болот бул жерденчи. Мына ошол Хадича энебиздин күйөөгө болгон кызматы канчалык болгон, күйөөсүнүн ыраазылыгын канчалык кызмат менен тапкан, кызматчысы болсо да өзү кызмат кылып жүрүп тапкан, мына ошол нерсени билсек болот. Анан мына ушул тоого келген мезгилде дагы бир нерсени айтып өтөлү. Кээ бир салафий туугандар, вахаби туугандар мына ушул жерге келип алып туруп, бул жерде намаз окуй турган болсоң, ширк болот экен, ошондой болот экен, тигиндей болот экен деген сыяктуу бир сөздөрдү сүйлөп чыгарып алып атышат. Мен сиздерге суроо берейин. Азыр мен да ушул жерде эки рекет намаз окудум, сиздер да окудуңуздар. Мына ушул Хира тоосуну Кудай деп билесиздерби сиздер? Жок. Кудай деп билебизби? Жок. Кудай деп билбейбиз эч кимибиз. Эч ким бул Хира тоосуну Кудай деп билген жок. Кудай жалгыз деп билебиз баардыгыбыз. Бул жерге келген ар бир инсан: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу», күбөлүк берем, Аллахтан башка Кудай жок, Мухаммад алейхисалам Аллахтын элчиси жана кулу деп ар бирибиз күбөлүк берип келгенбиз. Кудайды баардыгыбыз жалгыз деп билебиз. Эми бул жерге келип биздин намаз окушубуз кандай? Каякта бир намаз окуу, каякта ширк болчу эле? Намаз окуу Аллах үчүн болуп атат, Аллах Таалага жүздөнүү болуп атат, Аллах үчүн пешенени саждага коюу болуп атат. Эми албетте, бул жерде намаз окуганыбыздан максат мына ошол намазыбыздан пайда болгон соопторду пайгамбар алейхисаламдын рухул мубарактарына, ошол Хадича энебиздин рухул мубарактарына жана сахабалардын рухтарына багыштап коюу максатында гана мына ушул жерде эки рекет намаз окуйбуз дагы, андан кийин сообуну багыштап коебуз. Мына ушул амалдарды кээ бир салафий туугандар мына ушул амалдарды ширкке чыгарып, мына ушул амалдарды күфүргө чыгарган бир көрүнүштөрдү көрүп калтабыз. Наузубилла, мындай нерсени бизге алып келбесин. Мындай салафизм, мындай вахабизм түшүнүктүн бизге Кыргызстанга кереги жок. Биз ханафи мазхабтабыз, кыргыздар. Ханафи мазхабты ата бабабыз карманып келген 1400 жылдан бери. Иншалла, кыяматкача ханафи мазхаб боюнча калабыз. Биз матуриди акыйдасында келгенбиз. Иншалла, кыяматка чейин матуриди акыйдасында калабыз. Ханафи мазхабта дагы, матуриди акыйдада дагы бул нерселерди ошол сахабалардын же пайгамбар алейхисаламдын асарлары менен, калган асарлары менен табаррук кылышты эч кандай ширк деген эмес. Мына ошол нерсени баса белгилеп билип алышыбыз керек. Имам Алил Кари рахматулла алейх өзүнүн Миркатул Мафатих китебинде: «Ат-табаррук би атари наби саллаллаху алейхи вассалам яжуз», пайгамбар алейхисаламдын асарлары менен табаррук кылыш жайыз дейт. Мына ошондой бир риваяттарды алып келет. Пайгамбар алейхисаламдын колунда бир платочка бар эле. Платочкамды каяка койдум? Түшүндүрүп берейин. Пайгамбар алейхисаламдын өзү иштетип жүргөн бир мандил, платочкасы бар эле. Ал платочканы пайгамбар алейхисалам өтүп кеткенден кийин, хадис шарифте келет, бул хасан хадистерде келет. Мына ошол платочканы пайгамбар алейхисалам өткөндөн кийин сахабалар иштетти. Сахабалар терилерин арчыйт эле баягы платочка менен. Бирок баягы платочка кирдеген учурда аны жуубайт эле кирге. Эмне үчүн жуубайсыңар? Ал платочканы кирдегенде эмне кылат десе, кирдегенде күйүп аткан отко таштайт эле. Платочка күйбөйт эле дагы, бирок кирлер күйүп түшүп калат эле. Анан кийинки табииндер сахабалардан сурашты: «Бул кандай материал болсо, каякта күйбөйт, кантип күйбөйт? Мунун максаты, мунун мааниси каякта?» — десе, айтат, сахабалар айтат: «Бул платочка, бул мандил, бул чарчык пайгамбар алейхисаламдын денесине тийген», — дейт эле. «Пайгамбардын денесине тийген нерсе тозок отуна күйбөйт», — деп жооп берчү эле сахабалар. Бул жердеги биз табаррук кылгандын максаты пайгамбар тийген жерге пешенебиз тийип калса кана экен деп табаррук кылып атабыз. Намаз окуганда пайгамбар баскан жерде басып калсак экен, пайгамбар жүзү же бир жамбашы тийген жерге бетибиз тийип калса кана экен, мына ошол максатта бир табаррук кылып атабыз. Бул жерде биз Хира үңкүрүнү же бул таштарды эч ким кудай деп билген жок. Баардыгыбыз ахлил кыбла, кыблага жүздөнүп намаз окуйбуз, кыблага жүздөнүп ибадат кылып атабыз. Кыблага жүздөнгөн инсандарды күфүргө чыгаруу бул эң чоң бир ката болуп эсептелинет. Мына ошол нерсени биздеги мына ошол Хират үңкүрүнө келип, Нур тоосуна келип, ширк, ширк деп аткандар кичине бир кулагына түйүп алыш керек мына ошол нерселерди. Бул жердеги ибадаттарды, бул жерге келип, Аллах Таалага жалгыз, жалгыз экендигин билдирип, мына ошол Аллах Таалага эки рекет намаз окууну ширкке чыгарууну токтотуш керек. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.